Азыр эле сиздерге суроо катары берген кино жаатында өзүнүн орду бар кыргыздын мыкты уулдары студиябызга келип отурат. Анда четинен тааныштыра берели. Кыргыз эл артисти, токтогул сыйлыктын ээси Актан Арымкубат агайыбыз жана ошондой эле Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Муратбек Рыскулов атындагы эл аралык сыйлыктын ээси Болот Тентемишев агайыбыз. Кош келиңиз. Жана дал ушул агайлардын артынан буюрса алдыга көздөй күжүрмөн эмгек менен келаткан Зарема Асаналиева актриса. Саламатсыздар, кош келиңиздер. Кутмандуу таңыңыздар менен. Мына жакында эле дегенде эле биз Кентавр кино тасмасы тууралуу баягы сыймообузду дагы айтып, куттуктообузду дагы айткыбыз келип жатат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына жакында эле Берлинде өткөн кинофестивалда дүйнөлүк деңгээлдеги кинофестивалда мына ушул кыргызстандык кинорежиссердун Кентавр кино тасмасынын премьерасы болуп өттү. Атайын призге дагы ээ болду. Мына ушул Кентавр кино тасмасынын башкы режиссеру, башкы каармандары десек дагы жаңылышпайбыз. Баардыгы биздин студиябызга келип отурат. Анан алгачкы суроо сизге болуш керек. Бул баягы фестивалдын деңгээлин айтып өтсөңүз, негизи кыргызстандык режиссерлордун эмгегине биринчи жолу катышып жатат болуш керек менин оюмча. Буга чейин да катышты. Негизи дүйнө жүзүндө 3 фестиваль бар. Жана класс А деп коет. Аябай орчундуу фестивалларда Кан, Берлин, Венеция. Бирок буга чейин катышкан биздин кинолорубуз. Төлөмүш байкен потомок белого барсагында эле отур. Агыл бирсин тукуму. Агыл бирсин тукуму деген ошол жерде катышып, анан кийин күмүш айууну алган да. Эми күмүш айуу десе кызыгуу болот экен, серебряный медведь да. Андан кийин Бакыт Карагуловдун тасмасы катышкан, Эрнес Абдыжапаровдун тасмасы катышкан, Марат Сарулдун тасмасы катышкан. Биз эми Берлинди жакшы эле билебиз. Кыргыздын киносун деле жакшы эле билет. 90-жылдардан бери сизди азыр алгачкы тасмаңыз тууралуу биз телекөрүүчүлөрдөн сурадык. Азыр тартылган тасма канчанчы тасмаңыз болду жалпы? Кентавр. Эсептеп турмун эми. Азыр эсептеп эле коеюн. 5-6 кино болуш керек. Беш кемпир, маймыл, анан Светаке кийин эле Кентаврда. Жана казактардан да бир кино тарткан. Атыр өзүңүздүн да эсиңизде жок экенде, көп экенде деп. Мен эми атай санап турмун, анан келгенде баланча деп айтам деп. Бул кандай тасмага тартылуу башка каармандардын бирисиз. Ооба, буйрса. Өзүңүздүн ролуңуз тууралуу, образыңыз тууралуу айтып берсеңиз Кентаврда. Кыргызстанда азыр премьерасы боло электе 26 мартта белгилеп жатасыздар. 26. Буйрса тасманы мен деле көрө элекмин, биздин катарлы көрүүчүлөр катары эле күтүүдөмүн. Бирок биринчи эле сунушту алып келгенде албетте баягы ар бир эле актёрдун башына келе турган нерсе бул жерден баягы жаңы кадам менен жаңыча чоң сынактан өтүшүң керек, электен өтүшүң керек. Ал жерден жарайсыңбы, жарабасын мынакей режиссерлор, сценаристтер, продюсерлор өзлөрү баамдап алышат. Мына ошондой электен өттүм буйрса бекилген экенмин. Анан кийин каарман менен таанышканда биздин азыркы замандагы жаш мындай чыгаан жигиттердин бири элет жеринде прогрессивдүү көз караш менен мындай жашоого болгон мамилеси бар. Ошо элет жеринде кандайдыр бир бизге азыр таанымал да, ушундай жигиттер бизде көп. Мекенибиздечи заманбап кандайдыр бир кыймыл менен ошол убакта эле салт кааданы кармасам деген билбесе дагы кармасам деген же баягы өзүнүн баягы нукура салт каадасын билбесе дагы окшош турат. Заманбап жаңы агымдарга дагы баш ийет. Айтор ошонун ортосунда да колунда бар бай деп айтпайм, бирок колунда бар байлы. Байлы жигиттердин бири өзү баягы нукура кыргыздын жигити баягы атка жакын болгондон ошо кандай дечи эле баягы саяпкер катары күлүктөрдү таптайт да. Анан ошондой күлүктөрдүн артында жүрүп ошонун окуясы менен уланат. Буйрса баягы муну биздин көрүүчүлөр көрүп алар. Агайдын иниси катары аткардым. Мен ошол башкы каармандын иниси катары. Сиз Кентавр турбайсызбы? Башкы каармандын өзүнүн атын деле укпаптырмын. Кентавр деп эле аты менен бекилген экен. Мен болсо карабаймын ошол жерде. Эми атына жараша эле ошондой жигит ойногон. Кинодо деле сөзүңүз каралды. Кинодо деле сизде Кентавр дейт да. Кентавр дейт. Кентавр дейт. Атын эч ким айтпайт. Баягы
баягы мындайга эл ат коет эмеспи. Бара-барачы. Мен тиги чоң апамдын атын деле унутулуп калып, Жамаке болуп калганда, Жамакчы болгон экен, Жомокчучу. Элдин атынан эле Жамаке болуп, азан айтылып эле ошентип калганда, элдин оосунан. Ошол сыяктуу эле агайдын аты Кентавр бойдон. Анан кийин бирок бир чети күйөт өзүнүн агасына, ошондой бир элге окшошпогондугуна жардам берейин деп умтулат, бирок баягы мындай да, мен ойлойм бул каармандар биринчи өзүн ойлогон жигиттер да. Жакшы. Өзү жарабаса, гүл тарткан. Жок, өзү жарабаса эл жаратпайт деген сыяктуу да. Ошондой бир жигиттердин бир мүнөзүн чыгарганга аракет кылдым. Канчалык чыкты эми муну Калганы кинодон көрөлү эле. Кинодон көрсөк болот. Зарема айтсаңыз, буга чейинки тартылган кинолордо сиздин образыңыз көбүн эсе мындай кайгырган, жаңылышпасам, кайгыргандай, муңайып турган ушундай образдар көбүрөөк жаратасыз да? Ал эми Кентаврда биз сизди кандай көрөбүз? Шайыр болосуз балким. Андан да комедиялык болот, кандай болот? Кентаврдын келинчеги болот. Такырлы келинчеги бул кинону биринчи баягы видео пробага, фото пробага чакырганда мен дагы ушундай ролбу деп мындай көп эметкен эмесмин. Сизге демек көп айтат экен да. Ооба, дагы мындай башкача роль ойносом деп ойлогом. Анан ушундай ролбу деп көп мындай жакшы кабыл алган эмесмин да, бирок чындыгында аябай кубанычтамын. Ошол мен өтүп кеткениме, ушул киного түшүп калганыма. Актан байке менен иштеш көп эле актерлордун мечтасы экен. Азыр ойлосом. Айтканына караганда Жубайын ойнодум, анан еще Дудук кызды ойнодум. Дудукту 2 ай окудук. Мугалим жалдап беришти. Ошол мугалим 2 ай үйрөттү. Кичине Дудуктун тилин. Кичине мындай кыйыныраак болду. Дудуктар менен барып сүйлөштүк. Кандай характерин ичине алганга аракет кылдым. Бирок аракет эле кылдым. Агайдын тартылыш, анын ас келген соң аялдын келинчеги болуш деген кино тасмасынын. Ананда Дудук болсо. Дудуктун тилин дагы. Жакшы, мына биз жакында айтып калдык. Кыргызстандык мекендештерден бөлөк биринчи Берлинден 200 миңден ашык киши көрүптүр бул кинону. Анан жакшы комментарийлерди аншлаг менен өттү деп да өзүңүз гезит барактарына интервью берип калдыңыз. Анан айтсаңыз, мен карап отуруп ушул 26 мартта премьерасын сиз бекеринен койгон эмес болушуңуз керек. Себеби 26 март сиздин туулган күнүңүз экен. Анын сыңары быйыл айта берсем болот да, сыр эмес да. Юбилейиңиз да болот экен. Боло берет го. Билсеңер боло берет болуш керек. Журналисттер көп маалымат билет эмеспи? Быйыл бирок биз айткан жокпуз, силер өзүңөр. Анан туулган күнгө кандай карайсыз? Белгилейсизби бул юбилейиңизди? Атайын эмне туулган күнүңүзгө ролоп койдуңузбу? Жок, мен кинону 1 жыл мурун эле бүткөм. Мартта бүткөм да. Анан кийин негизи баягы өзүбүздүн планыбыз боюнча Кандан көрсөтмөкпүз да. Бирок мен азыр сатуучуларым бар, дистрибьютор деп коет. Анан кийин ошолор мындай жакшы келишимге келе албай окшойт. Алар өздөрүнүн саясаты бар да. Баланча программадан көрсөтөсүңөр же мындай тигиндей дегенде. Анан мен 1 жыл күтүп калдым Берлиндичи. Анан эми ар бир киши баягы юбилей болгондон ойлойт экенсиң да, кантем, эмне кылам деп да. Анан баягы элди туурап мындай той кылгым келбейт да. Кафе-сафелерге барып, анан мен ойлойм да, маданияттуу кишилер мындай бир өзгөчө өткөрүш керек го деп ойлойм да. Анан ошо тилекке жараша февралда Берлин болуп калды. Анан эми мартта, анча болду эми 26 мартта. Анан буюрса ошентип өткөрөм юбилейимди. Премьера кылам. Анан ошо Манаста кылабыз. 500 киши экен орундары. Анан 500 киши болуш керек. Актерлор менен, жора жолдоштор менен, киночулар менен. Анан эми пландардын баарын айтып берейин. Анан ошол жерге эле фуршат кылмак болдум. 500 кишигечи. Азыр көрүп жаткандар даярданып калган. Жок, эми мындай дем, кичине бир өзгөчө кылсак деп, анан красный дорожка кылабызбы. Анан ошо кинотеатрдан сурадык. Где-то 1 саат бергиле кинодон кийинчи баягы, может, элдердин каалоо тилеги барбы, мындай пикир алмашып, сүйлөшүп да. Анткени бизде бул фестивалдардын жакшы жери көрсөткөндөн кийин где-то 1,5 саат, 1 саатка чейин берет убактычы. Анан ошондо пикир алмашасың да. Анан кандай кабыл алгандарын, кандай суроолор, эми жакшы да, мындай
дискуссия болот да. А бизде негизи мындай дискуссия такыр болбойт да. Анан ошондо ойлоп атам. Жакшы. Манастан көрсөткөндөн кийин дискуссия болобу деп. Бирок ойлоп атам, баары кинону унутуп калып эле мени уктуктай беришет болсо. Алдын ала биз куттуктап атпайлы, 26-сында дагы куттуктаганга 502 кишиге эсептеп коёбуз. Чакырамыз эле. Рахмат. Тасманы эми баягы тартаардын алдында бир ниет менен ушул ийгиликтүү болуп кетсе экен деп эле ар ким өзүнүн баласындай кылып эле копестеп анан элдин алдына тартып алайт да. Ушул режиссерлор деле бир көз ачыктык кылып ушунун буюрса ийгилик алып келет деп алдын ала сезүү кандай болот агай? Сценарийде. Жо мен эми өзүм ошондой болуп калдым, баштагандан, тарткандан баштап эле ийгиликтүү болуп калдым да. Бул баягы тагдыр болуш керек, маңдайыңга жазып койгон, бешенеңе жазып койгон деп коет да. Бирок мен эч качан ойлобойм да, баягы кандай деп айтсам, жемиш алып келет. Жемиш алып келет деп. Бирок мындай ичтеги бир ой толгоолор такай тартам да. Анан бул жана сурооңордон бирөө айтып калып, айыл деген тасма болуш керек депчи. Билбейм, мен бул киши жөн эле айтты, бирок менин өзүм тасмаларым бар, бүт айыл жөнүндө да. Өзгөчө сукул жергесин тандап аласыз. Анан ушундай болуп калды, анан бул ойлойт окшойт, баягы кандай деп айтсам. Мындай жаман пикир да бар да мен жөнүндөчү. Бул актан айыл эле тартып берет, биздин жаман турмушубузду деген ушундай бир пикир бар да. А мен дайым айтам, мен өзүм айылда өссөм, азыр деле айылда жашайм да. Анан айылдын турмушун билсем, мен ошолор жөнүндө тартам да. Анан жок, мен ушу шаарды жөнүндө тартат элем деген. А мындай эми ар бир киши чыңгыз айткандай мен чын эле баладай көрөм да. Аябай ушундай баладай мамиле кылам да. Анан билем болот деле көрдү болуш керек. Туруп эле ыйлап кетчү мүмкүн. Такыр адам турбайсызбы да? Жок, мен жанагы баладай мамиле деген мындай чын мындай эметем билбейм мен башкалар кантип деген, бирок мен ар бир сцена болобу, эме болобу ушунчалык мындай өзүмдү берип, анан бир чын эле мындай бир өзүмдү бир бала жараткандай кылып тартам. Актер, режиссер деген баягы ар бир кадрга карап, монитордон карап туруш керек да. Эмне болуп атат? Режиссер болуу, ошол эле учурда актер болуу да кандай болот? Эми азыр жак технологиялар өзгөрүп калды да, мурун башкача болчу. Биз эми баягы тарткандан анан кийин кайка Москва, Питерге же чет өлкөгө жиберчүбүз да, пленка келчү да. Анан ошондо эле көрчүбүз да. Азыр болсо тартабыз, анан плейбек деп коет. Мен тарткандан кийин анан өзүм дубльдө барып карайм, кандай болду деп, эмне болду деп. Жарабады. Анан өзүм тартылганда кызык болот экенсиң да. Анча болду, ачык нерселер айтып. Анан кийин буларды карабай калат экенсиң. Монитордо караганда эле өзүңдү эле карай берет экенсиң. Кандай болду? Кишилерден караганда өзүңүздүн дубльдер көбүрөөк купулга толуп атты. Тең эле болуп атты. Жок, теңден мурда бир орчундуу жери бар. Биз баягы тасманын баягы өзгөчө баягы курч мезгили бар. Ошондо түнкүсүн тарттык го дейм, түнкүсүн тартып, башкы каарманды колго түшүрүп, ошо жерден келип, анан кийин ушу эми айта берсем болот, качамчы интрига. Теги бир уурунун артынан эле изденип жүрүшөт да. Ушу ат турдаган уурунун артынан. Анан ошондо бир тууганы болуп чыгып атпайбы кашайып. Бир тууганы чыгып, ол жерден менин бир тууганым агам болуп чыгып атат да. Анан кийин ошол жерден экөөбүздүн аябай мындайча айтканда баягы жан дүйнөсү эзилген жерибиз бар да. Мына ошол жерде эле баягы жаркын элес калды, анткени бир гана мүмкүнчүлүк бар болчу мындай деңгээлде, мындай баягы мындайча айтканда эмоцияны толук 200-500 градус менен беришчи. Көпкө чейин толгондук. Мен Бишкектен ушу тасма тартып, ошол күндү тартылам дегенден башкап толгонуп баргам. Ал жерден да жардам беришти толгогонго ошол күндү. Анан кийин бир дубль, андан кийинкиси анан баягы операторлор коет, раскадровка деп коет, ошолор менен эле бүттүк окшойт. Анткени мүмкүн эмес да мындай деңгээлде. Ошон үчүн там бердим да агайдын актерлук дараметинечи, анткени мындай нерсеге көп эле актерлор даяр боло албайт да. Канча күн, бир жумадай күттүк го дейм. Даяр эмесмин деп жүрдү. Ал күнү бышып жетилет экен, буйруган күн экен да. Мен ойлойм, ушундай буйруган күн келип, мен дагы ушундай үзөңгүлөш болуп, бир аз мындай жардам берип, мындай бир жерине жарап керек болуп калганыма, ушул тасмада агайга ыраазычылык билем. Анткени бул актердун дагы мындай жолдуулугу да. Биздинчи, анткени көп эле тасмага чакырабыз, көп эле сыноктон өтөбүз, бирок өтпөй калабыз.
даяр эмес болуп, актерлор даяр эмес болуп багай, мисалы, ошол бирок деген убакыт өтүп атпайбы? Баягы съемка учуру өтүп атат, күндөр өтүп атат, тартыш керек кадрларды. Анан улам тартканда актерлор даяр болбой калып, мындай дубльдер көп болуп, кыйын болгон учурда могул тасмада. Өтө деле кыйын болгон жок болуш керек. Каас эле. Каастар эле. Биринчиден мен актерлорду көп тартчу эмесмин да, мурунку тасмаларында да. А мында эми бул мыкты актерлор болду. Булар жеңилирээк болуш керек. Булар эми проблема болгон жок да. Болот башында жакпай жаткан магачы. Анан баягы эми өзүң элестеткен образың болот да. Анан бирок ошо балдар айтып туруп алды, болот көрөлүчү тигиндей мындай. Анан кийин болоттун прическасын өзгөрттүк, көзүн өзгөрттүк, көзүн көк көз кылдык да. Эми азыр баары бар экен да. Анан эми азыр көргөндө эми баягы ичара өзүбүз көрдүк да. Акылбек байкем бар, актер. Ана кетти. Ада ойлоп аткан болот жеңилирээк болуп калат го депчи. Жаман деген эмес, баягы образ болгондо анан киши айтты, болот аябай жакшы образын жаратыптыр деди да. Анан мен ойлойм, туура эле тандадык болуш керек. Азар Эман болсо башында эле баягы муңду деп атпайсыңарбы, ушундай кылып элестеткем, өзүмдүн аялымда элечи. Анан кийин бул тез эле үйрөнүп кетти. Анан бир кызык эпизод болду, ошону айтып берейин. Мен өзүм кыргызча эле, орусча эле сүйлөйм. Башка чет өлкөлүк тилди билбейм. Анан кийин болду, башым оорутпа деген. Булар дудук боюнча мындай знак токтот деген экен да. Орусча сүйлөш керек. Анан кийин мен сүйлөп келатып эле эмоция берилип кеткен окшойт. Анан баста деп атсам болом да. Эми ала тиги итальян сөзү кайдан келгенин билбейм да, баста деп алып кетти, жөрмөлөп ар жакка барып күлүп атат, булбос аткарып атат. Анан бүткөндө барыбыз токтоп калып, баягы мен актер эмес болгондон кийин баягы көп нерсени булар эмеде, булар эми тиги текстти да кармап турушат, эмоцияны да кармап турушат. А мен болсо баягы калагандай кете берет экен. Анан мага мен өзүм иштерим да, баягы эч ким деле оңдобойт экен да. Анан бирок мындай тартиптүү эле болдум болуш керек. Баары жакшы болду, баары жакшы болду. Жакшы, анан жакында мына ушул айтсаңыз, негизи Кентавр тасмасын кыргызстандык кино көрүүчүлөр көрүүгө даяр деп ойлойсузбу? Кыска жооп берсеңиз, убактыбыз дагы аз калды. Качан көрөбүз буюрса? Кандай эмнени күтүп жатасыз да көрүүчүлөрдөн? Бир аз коркунуч бар. Даярбы деген ой. Анткени мен көп эле тасмаларын көп жакшы кабыл алышпайт да. Эми себебин айтпай эле коеюн. Калган эфирден сырт эми келе турган немелер тиги көрөрмандар эми аракет кылып көрүшсө болот эле да мындай. Маегибизди улантабыз азыр. Рахмат сиздерге, ыраазычылык билдиребиз.